Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер. Биз бүгүн ноокаттабыз. Ноокаттан, Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүнөн сиздерге салам айтабыз. Зулпуевден, Камалат айылынан Абдулла жакшы ат чыгарат экен. Сиздерге маалыматын берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай байкап туруңуздар. Кийик экен атты, көрүп турасыздар өзүңүздөр. Секиргенин көрдүңүздөрбү? Оборотторуну токтотпой эле чаап чыкты жаныбар. Мынакей, атты эми жакшылап байкап туруңуздар. Кандай ат болду, маалыматын эми сиздерге жеткирип өтөбүз. Абдулла, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ох, жаныбар күчтүү ат чыгат окшойт а бул чыгарылышта. Жерде кашка. Насип. Моюндары, кудай кааласа. Келген узун моюн. Узун моюн. Кандай, саламат, иштер жакшыбы? Жүрөсүзбү? Абдулла, өзү сен кам кам чыгарат экенсиң го, жакшы нерселер чыгарат экенсиң э. Мындан бир айча болуп калды, бир атың тарттык эле. Кайсыл ат эле? Лидер деген атың тарттык беле? Полторашка тайкат. Лидер менен полторашка, ошолор эмне болду? Экөө тең талаш болуп сатылган. Сатылган. Ээлерини үстүнө сатып берейин десем, ээлери унаган эмес. Пайда беришкенби? Пайда беришкен. Бул эми породасы кандай болду? Мойну узун, сыны келишкен ат экен жаныбар. Бул ат тууралуу эми көрүүчүлөргө өзүң маалыматты берип өтчү. Кандай ат болду, каяктан келди дегендей, породасы кандай? Породасын өзүм билбейм. Бирөө кыргыз жылкы деди, бирөө буден деди. Бирөө кыргыз жылкы дейт, бирөө буден дейт. Элге койдуң эми. Элге койдум. Токточу, мына көкүрөктөрүн дагы тартайлычы. Көкүрөктөрү да мындай кең экен э, төрт казыгы тазабы? Казыктары таптаза. Жеп ичиши жакшы. Жеп ичиши, такага туруштары, колго Жоош, жооштугу. Жоош. Колго действительно жоош ат. Бою канча чыгат аттын эми? Пычымына сөз жок. Көз тийбесин. Жакын чыгат бою. 65ке жакын. Ооба. Үстү кандай, үстү? Үстү өтө толо. Толобу? Минген адам кайра мингиси келет. Арка алды бирдей экен жаныбар э. Мындай бастырсаң, чаткаяктарынан мындай тартайлычы. Мына, чаткаяктарын көрүп турасыздар, палбан ат экен, туугандар. Ошондо, Абдулла, кайтара берем, ат көрүнүп турат өзү. Бир жылоосу дагы жакшы окшойт да, бир жылоолоп койбойсуңбу? Жылоосун дагы жакшыдай көрүнүп турат. Бир жылоолочу. Эки колдоп жылоолосоң, мына жылоосун көрүңүздөр өзүңүздөр. Абдулла дагы ончо эле ат мине бербейт. Түшүп калайын дедиң, эмне болдуң? Ат өтө тез, ака. Сен да Өзү. кам ат минет экенсиң да. Бул эми ат токтот эми. Айт. Дене мүчөлөрүн жакшылап көрсөттүк. Ич ишик эмелери жок а тияктарында. Ака, бунун жашы 5 жашар. Жашы 5 жашар. Жазгы 6бы? Жазгы 6. Мындай жал куйругу суюк экен жаныбар э. Артыңкы эки туягы, үч туягы бар экен а, алдыда бирөөсү, пайпагы бар экен да, өзү даяр. Тайыр. Значит. Ат өзү менен макташтын кереги жок. Көрүнүп турат го. Өз ден соолугу терисинде турат жаныбар. Турат. Эми аттын Кличкасы, ака, Искандерге окшотуп, өзүм Искандер деп коюп койдум. Кабактары окшойт экен. Кабактары мындай, моюндары окшойт экен э, бир караганга мындай туяктары дагы мындай караганга окшоп кетет экен чын. Искандер деп коюп койдуң. Ошондой ат болсун деген ойдо ошентип коюп койдум. Аттын эми улагы кандай деп келди? Алганыма 2-3 күн болду. Улагы жакшы деп берди, бирок өзүм көзүм менен көрбөдүм, ака. Улагы жакшы деп келди мына. Улагы Кабак жакшы деп келди. Кабактарын дагы мындай жакындан алайлычы. Өз сыны келишкен, төп келишкен. Күлүктүгү күлүкпү? Өтө күлүк. Жеп ичиштери кандай? Законный. Адам ылгабайт. В общем, жоош. Жаш бала деле кармай берет. Эми мунун баасы канча экен, Абдулла? Баасында калды эми кептин баардыгы. Канча дейт экенсиң баасыны? Баасын Көрүүчүлөр менен угайлычы, канча дейсиң атты? Атка жараша эле коебуз эми. Аттын өзүнө жарашабы баасы? Канча деп койсок экен, ака? Эми ат өзүңкү. Бун деле талаш цена кылып эле коеюн. 3300. Эл көтөрө турган. Эл көтөрө туруп, элдин чөнтөгү бар. Чөнтөк боп. Ооба. 3300 деп айтылды, туугандар. Атты көрдүңүздөр. Азыр номерлерин кайталап өтөбүз дагы бир, бул жака кое берип койсун. Болду, жылоосун көрүңүздөр, мойнун тик көтөрөт го жаныбар. Ака, атка камчы иштетпейт, звук менен эле. Үн менен. Үн менен кетет. Эми номерлерин кайтарып айтып өтчү. 77. Атка кызыккандар +996 777 777 менен 02 02 00 42. 00 42 номери менен байланыша бересиздер мына. Аттын тездигинде сөз жок, көрдүңүз. Атты колдон чыгарбаңыздар, өзүңүздөр дагы көрдүңүздөр, туугандар, эч кандай камчы иштеген жок. Ар бир адамга насип кылсын, саламатта калыңыздар.